Баарыңарга салам, достор! Бишкек Асыл тукум тооктор каналына кош келгиле. Бүгүн 16 апрель 2026 жыл. Суроолорго жооп. Баягы эле «Серый жөжөлөрүң сатылабы?» дептир. Жок, серый жөжөлөрүм сатылбайт. Буларды атайын могу корозду издеп жүрүп тапкам жарым жылдай былтыр, ушундай серый жөжө чыгарыш үчүнчү. Эртерээк кайрылсаңар болмок, азыр жок. Көрдүңөр, мындай буларга уже 40 күн, 1 ай, анан 40 күн да аралыгы жаштарынын. Бүгүн эшикке чыгарган жок, эшикте жаан жаап атпайбы былчылдапчы, монун ичинде жүрүшчү да. Анан эшикке чыгышкан жок, эртең да чыгышпайт го ошол. Ал жөжөлөр боюнча. Анан могуну акырды 4,5 сантиметр кылбайт белең дейт. 4,5 сантиметрге могу батпай калбайбы кийин? А менин тоокторум да, көрдүңөр, бир тооктун бир эле башы батып калат буга. Эми ал силердин тоокторуңар балким кичинекейдир, меники моундай доңкойгон тооктор. Ансыз да могу корооздун башын көрбөйсүңбү, таажысы менен чоң да, айырып алат а то. Анан жем болсо, атайын мындай эмне жем бересиң дейт. Атайын колго жасалган комбикорм, жанагы буудай, жүгөрү, арпа дегендерден аралаштырып. Анан моякта бир эки тоогум күрүп болуп атат, могу, анан могу. Муну го бияка жылдырып койдум, экөө кирип алат мояка. Анан менин тоокторум адат кылып алды ушул уяга эле туй бергенчи. Балким, ошол булардын жаратылыш сезими ойгонуп атабы, баарын бир жерге үйсөк, анан жатабыз деп. А мага күрүп тооктун кереги жок да, мага инкубаторум бар, каалашымча чыгарып алам жөжө. А мындай эсептеп келсең, мисалы үчүн, могу кичинерээк тоок 2800 да, буга 11 жумуртка батат астына, буга бир 13өө. Могу эле тоогума бир могу экөөнү, могуга, анан могуга бир 15 батышы мүмкүн да. Анан 15 элеси максимумду алат. 15 жөжөнү 2,5 ай чыгарганы менен, бакканы менен 2,5 ай туубайт да, жөн эле ошолор менен алек болот да. Анын мага эмне кереги бар? Ал 2,5 айда 50дөй жумуртка тууйт. Мындай эсептеп келсеңчи, 50 жумурткадан мен чыгарып эле албайм да өзүм эле, өзүмө каалашымча. Ошол эми буларды болсо жайга жакын сатам. Ага чейин заказым бар, бир бала менен сүрү кол алышып койгом, ошого чейин жумуртка чогултуп бериңиз деген да. Анан булар пушкиндерди болсо уже эле объявление коюп койдум, 1500 сомдон деп. Кечинде бир бала келип көрмөк, жети тоок, бир короз менен. Булар жакшы. Эртең менен эки жумуртка, түштө үч, анан азыр эки жумуртка алдым. Мен жети тоок жети жумуртка тууп салдым. Баягыда бир тоогун сойгом да, анан кичине майы бар экен, ошондон жүгөрүнү такыр алып салгам. Жүгөрүнү алгандан бери жумурткалардын өңү дагы, сырткычы кабыгы ачыгыраак болуп калды. Анан жумуртка көбүрөөк бере башташты. Булар да кичине фигуралары келе баштады, белдери кирип, антпесе төрт бурчтук болуп калган. Мына австралордун бирден бир сапатты да, сыртта жашыл болуп күйүп туруш керек да. Эмне эле үңүрөйүп калган? Арт артынан эле күрт болуп атат. 1,5 айдан кийин бир жыл болот да буларга. Ошол эми. А тетик, анан суу куйгучун алмаштырдым. Баягыда чака турчу, ал жеңил болуп эле төгүп салып атышат. Анан бир күндө үч жолу толуктачумун да. Азыр тетиге бир толуктайм, болду, кечке, эртеден кечке чейин. Буларды болсо бир айлык, анан 40 күндүктөр биякта эми ошонун ортосунда да. Анан көчө таразага тартсам, бир айлыктары 400 граммдан тегерек экен жөжөлөрчү, 40 күндүктөр болсо 600дөн 700гө чейин. Бир эле австралар корозум 720 экен да. Ошол анда батарейкасы өчөт телефондун, могу таймер кечки 8ге чейин күйөт, андан кийин өчөт. Макул анда, жакшы. Көрүшкөнчө.